Аалам, табият, адам. Үчөө пирамида экен, бирисиз бири жашай албайт, бирисиз бири колдоо боло албайт. Табият, окуп берейин так. Табияттын унчукпас улуу сыпаттары жана сырлары. Табият унчукпаганы менен сыпаты бар экен, анан сырлары бар. Табият сыйынган, табият сырын билген адамды сыйлайт экен. Мына эски түшүнүктөгү, эволюция түшүнүктөгү молдокелер айтат: табиятка сыйынат ушу кыргыздар дейт да, теңирчилер дейт. Мен сыйынам, анткени табият — Кудайдын көзгө көрүнгөн керемети. Мен Кудайды көрө албай атам мисалга, ал бир энергия экен, а табият Кудай жаратып коюптур мен үчүн, сиз үчүн, адамзат үчүн. Суубуз адал, эмнеге ыраазы болбойм? Жер жемиш адал, сөөгүмдү көбүм алып атат, тесегимди көбүм алып атат, жаманымды жашырып атат, мындайча айтканда, жакшылыгымды чыгарып атат өмүр бою кызматка. Жеңем чай берсин, апам эмес, карындашым чай берсин, рахмат, ыраазымын. Мына сыйынганың ушул, сыйынганың эле сый кылганың, сыйын билгениң. Мен сыйынам. Табият болбосо, сен асманга учуп ал, анда Аллаңдын жанына барып ал. Үйгө кирип келатса деле, боз үйгө таазим этет го, боз үйгө мынтип сыйынат: ушул жерге мен түнөйм деп, ушул жерге мен жашайм, ушул жер менин түнөгүм, ушул жерде кут бар, ушул жерде нур бар, ушул жерде бир тынчтык болсун деп. Анан кантип мен табиятка сыйынбайм? Көрдүңүзбү, табияттын күчтөрү бар. Мазар ээси барбы? Каба ташта деле сыйынып барып атасыңарбы? А жердин да бир ээси бар да, энергиясы бар да. Мына мазарга барганда адам агарып калаары ырас. Табиятка барып атасың сен ошо мазаргачы, анан анын ээси бар. Көрдүңүзбү, сиз сыйынып, сырын билип барсаңыз, сизди сыйлайт экен. Табиятка менен гармонияда болбосоңор, жаңы доорго өтө албайсыңар. Аалам менен таттуу мамиледе болбосоң, жаңы доорго өтө албайсың. Анда сен адам эмессиң, анда животныйсың. Суусун ичип алдың, ошол жерге саара кылып салдың, курсагыңды тойгуздуң, анда сен адам эмессиң. Экинчи, табият мээнеткеч, карапайым адамды кастарлайт. Бирди кырксаң, миңди тик десе, арык чапсаң, табиятка маани берсең, табиятты пайдалан деп берилет ааламдан. Сакта. Көрдүңүзбү, табият эгесин унуткан адамды жазалайт экен, Кудайды унуткан адамды, ааламды унуткан адамды. Себеби табият Кудайдын аткаруучусу жана суд исполнители деп, аткаруучу деп коебу, анан кабарчысы экен. Сен бул жерде эмне кылсаң, эне экен да, жер эне, ал атаң айтып коет экен. Табият кубулма кереметтин ээси. Мына кубулуп турат, мезгилиби, күзүбү, жазыбы. Табият Кудайдан адамзат үчүн тынымсыз кам көрүү кызматына ыйгарылган экен. Мына Кудайдан биз үчүн кызматка буйрулуптур. Келиңиз, ал мамиле кылып атат, биз дагы мамиле кылалы. Энең, апаң жакшы мамиле кылса, сени өстүрсө, сен таанысаң, апаңды сыйла, жакшы сөз айт, колуңан келген кызматты кыл. Ошол сыяктуу эле табиятты сен таанысаң, билсең сырын, табиятсыз жерде жашоо жок. Табият кырсыкканда эч ким токтото албайт. Мына доллары дагы, техникасы дагы, мечити дагы, дини дагы, мына дүйнөдө уюму дагы, коому дагы, партиясы дагы, политикасы дагы токтото албайт. Себеби Аалам же жаңы кудай бүгүнкү күндө же кыргыз табият аркылуу гана дүйнөнү башкара алабыз, аалам аркылуу гана дүйнөнү багындыра алабыз. Ал үчүн, багындырыш үчүн, башкарыш үчүн экөө менен таттуу гармонияда болсоң, анан алар иштеп берет экен. Табият Теңирдин көзгө көрүнгөн керемети болот. Карачы, бир керемет, мына дүйнөнү караңыз азыр, дүйнөнү. Не деген көлдөр, не деген океандар, эмне деген тоолор бар. Ушу жаратылыш жараткандын жан дүйнөсүнүн көркөм чыгармасы. Үйгө кирип келсек деле, бир досубуздун, теңтишибиздин үйүнө барсак, апасы ушундай жакшына жасап койсо, кубанабыз да: «Апаңыз аябай иштүү экен, ушуну жасады беле?» — деп. Анысы кандай, карачы, Кудайдын жан дүйнөсүнүн көркөм чыгармасы. Ошон үчүн жаратылышты талкалаганың — Кудайдын жан дүйнөсүн талкалаганың, жаратылышты булгаганың — Кудайдын жан дүйнөсүн булгаганың, көңүлүн оорутканың. Ошон үчүн табиятты талкалаба, кен байлыгын каспа. Мына бүгүнкү Нарын элинде, Теңир Тоо элинде жана Солтон Сары боюнча болуп аткан чыр. Сатып ийди лицензиясын. Зыянын кара. Жерине кырсыкса, Кытай келип токтотуп бере албайт. Же Кытайдан алган акчаң токтото албайт. Же улуулугуду түшүнбөгөн президент барып токтото албайт. Көрдүңүзбү? Аалам жер менен биринчи гармонияда болот. Жер жутуп коет сени. Кырсыкканды эч ким токтото албайт. Табият адам төрөлгөндөн өлгөнгө чейин ар бир секунд жашооңо күбө. Сенин бир жаман кемчилигиңди адам көрсө, мейли. Мейли, басып барат, көчүгүңөн жел чыгып кетсин. Адам көрсө, мейли. А жылаңач басып жүр. Адам көрсө, мейли. А табият күчтөрү көрүп атпайбы? Аалам күчтөрү көрүп атпайбы? Секунд жашообузга күбө экен. Воздух, духов возит. Көрүп атпайбы? Аба көрүп атпайбы? Жер эне көрүп атпайбы? Ошондуктан ар бир секунд жашообузга күбө. Келиңиз, ааламга, атабызга, Теңир атабызга, жер энебизге жаккандай жашайлы. Ушул экөөнү жакшы түшүнсөк, анан адамга жагабыз. Ушул экөөнү жакшы түшүнсүп, жакшы мамиледе болсок, анан аалам күчтөрү, табият күчтөрү, ыйык адам күчтөрү сени коштоп, колдоп берет. Ишиң оңолот, түшүң оңолот, ден соолугуң жакшырат. Жаратылыш адамзаттын мамилесине карап кубулуп, жаралып, түзөлүп турат. Ошон үчүн сиздер өзгөрсөңүздөр, табият күлөт экен. Сиздер өзгөрсөңүздөр, табият мээрим төгөт экен. Эгер сиздер кырс мүнөз болсоң, табиятта ар кандай кырсык, кыйынчылык боло берет экен. Жандуу экен да. Кудайдын аткаруучусу, кабарчысы экен. Жазалап коет экен. Ишиң оңолбойт. Жыгылып, бутуңан чалынып, бутуң сынат. Табият күчтөрү бар. Табият — улуулуктун жердеги ордосу. Улуу күчтөр ошо жерде дейт. Жаратылыш сырын тапсаң, каалаганың болуп берет. Мына иштеп берет. Мына мен сүйлөп атам. Энергия эмне менен өтүп атат? Аалам күчтөрү, табият күчтөрү, ыйык адам күчтөрү аркылуу өтүп атат. Иште иштеп атат. Гармонияда бол. Талабын аткар. Сен талабын аткарсаң, табият дагы сага баш ийип берет деп атат. Мына жамгыр жаадырганда ак олуя адамдар керек болгондо. Каалаганы болуп берген табият. Табият өмүрүңө жолдош. Чын эле да. 2 секундсуз абасыз жашай аласыңбы? Жарым күнсүз суусуз жашай аласыңбы? Анан мен кантип таазим этпейм, кантип ыраазы болбойм? Табият Кудайдын аткаруучусу, кабарчысы. Табият мазар арбайлардын ээси. Мына мазарың деле табиятта. Сөөгүң кайда көмүлдү? Табиятка көмүлдү. Энеме көмүлдү, жер энеге көмүлдү. Ээси. Табият шамалдын, суунун, оттун, таштын жана башка көзгө көрүнбөгөн күчтөрдүн ээси. Табият тан дүйнөнүн түбөлүк ордосу. Мына бул дүйнөгө келдик, кызматты кылдык, мына биздин ээбиз эне. Өлгөндөн кийин ээбиз эне. Алла алып кетип калган жок аны асманга. Мейли, бейиш көрдү экен. А барчу бейишиңди эмитен сыйлабайсыңбы? Эмитен сыйынбайсың, мен ушу көргө барат экенмин, жер эненин астына барат экенмин, ошол жакта бейиш бар экен. Деп. Табият ар кандай жашоонун жаратуучусу. Табият могу табигый мыйзам түшкөндөн кийин табият, жаратылыш, жер адамын, улуттарды аргасыз табигый илимге, кыргызга, арстан алайга багындыруучу Теңир буйруган көсө. Жаан дүйнөлөрүн ойготуучу, улуттардын жазалоочу сабоо. Келиңиздер, мына бүгүнкү тема: аалам сырын билели, табияттын кызматы экен бул, караңызчы, мына табияттын кызматы. Анан адам, аалам, табият, мына. Жашоо жок экен. Табиятсыз да жашоо жок, ааламсыз да жашоо жок. Гармонияда болушубуз керек. Гармонияда болуш үчүн, таттуу мамиле болуш үчүн сырын билели. Эгер ушу аталардын, ааламдын сырын билсек, алар колдоп берет. Табияттын сырын билсек, колдоп берет экен. Мейли, подружкабыз жакпайт. А табият жагат го. Табиятта бир арам жер жок го. Арам адам болуп атпайбы? Келиңиз, таттуу мамиледе бололу. Ааламда бир арам жер жок го. Аалам ак го. Келиңиздер, таттуу мамиледе бололу.